Ассалому алейкум, Кызыл Кая шаарынын жашоочулары! Бизде дагы бир жакшы жаңылыгыбыз бар. Эне Кудайым буюрса, толук сыйкыр дубадан арылып кетсе деп ишенсек болот, иншаллах. Эне, башынан эмне болуп атыңыз эле, бир айтып берсеңиз элдерге. Мен көп жылдан бери ооруйм, балдарым, эли журтум, көп жылдан бери ооруйм. Дабам табылбады. Реанимация меники болду, болбоду. Акыры ушу балдарды угуп калып келдим эди. Шыпасын Алла суларга кошуп жөнөткөн экен, мен шыпаны алдым. Булар сабапкер. Мен буларга жакшылык каалайм, ден соолук каалайм, дайыма неме болуп жүрө берсин. Силер дагы оорусуңар, келгиле. Анан бул эне аябай катуу ооруйт болчу. Ооба. Ар дайым укканда кусуп, экиринип, ушу элдердин арасынан эң эле оору ушул эне болчу. Мен мынчалык бат болуп кететине көзүм жетпеген болчу. Көп эле келет го деген, бирок шыпа берүүчү Аллах Таалам экен, жеңил кылыптыр. Энем жакшы болуп кетти тез ара, тез күндүн ичинде. Аллах Таалам өмүрүңүздү узун кылсын, Кудайым өзү ден соолук берсин, эне. Силер шыпакер Амин. болуңар, өмүрүңөр узак болсун, Амин. үлгүлөйүн деп. Алла.